Ушуну коюп койбойлубу бир жерде? Ушул бий канча турат? 227 сом дейт. Мага 226га түшүп берген. Сен ушуну биле аласыңбы? Билем. Так, билечи. Анда монтип. Салам, достор! Жаз, аба ырайы сонун, маанайы сонун. Анткени бүгүн 8 март, эл аралык айымдар майрамы. Айымдар, биз сиздердин майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап, Алипе долбоору сиздерге баратат. Кыздар, майрамыңар менен! 8 март эл аралык айымдар күнүн белгилөөнү ким сунуштаган? Билбейм. Эже, байке же президентпи же Чапалак баатырбы? Ким сунушташы мүмкүн сиздердин оюңуз? Карла Серкан. Карла Серкан. Кандай? Карла Серкан. Бул айымдар, кандай десек, бир немеге чыгышкан эле. Клара аттуу. Клара Цеткин. Клара Цеткин, ооба. Азаматсыз, сиздин оюңузчу? Меники деле ошол. Кошулам мен. Бул жаздын күнүндө айымдарга ушу бир маани берип койгон да, ошонусуна рахмат. Билбейм. Может, айымдар. Орус айымдар? Айымдар. Просто. Айымдар, дүйнө жүзүндөгү айымдардын баары, э? Может быть. Мындан 100 жыл мурда болсо керек, 100 жыл, Америкадан бир аял эме алган. Ким, аты Клара, фамилиясын биле албай атам. Клара Цеткин. Азаматсыз. Клара Алибекова. Алибекова эмес. Клара Хажымидинова. Жок. Мен билбейм. Помада эмнеден жасалат? Помадабы? Аны да билбейм. Билбейт экен. Курамында май бар. Дагы? Түс берүүчү заттар бар болуш керек. Красительдер бар, дагы боектор, дагы? Мен ошолорду деле билем. Билбейт экенмин. Помада краскадан болуш керек. Краска, кадимки эле баягы ворота сырдаган краскадан. Жок, андай да эмес, эми бир аз Кандай? химикалык бирекелерди аралаштырып, анан помада жасап коет. Сульфат, бром, хром, бүт баарын аралаштырып, аталадай кылып туруп эле, анан жасап коет. Может, жасап коет ошентип. Краскадан, боектон. Краскадан. Вазелин плюс. Вазелин, аха. Пластмасса эрилген бир нерседен жасалат да. Жана коланы ичип туруп, баклажканы эритип, пластмассаны. Майдан болуш керек да. Койдун майынанбы же уйдун майынан? Нормально общайтесь, а? Же иттин майынанбы? Жок, вазелин сыяктуу. Помада, а бул Сиздерде сонун сонун помадалар бар экен. Биз ойлойбуз, химический эле нерселер, краситель, не краситель, воск. Ооба, анткени азыркы заманда натуралдык эч нерсе жок деп ойлойм, химиялык. Туура айттыңыз, краситель кошулат, воск кошулат, анан билет белеңиз, койдун терисинин майы кошулат. Жок. Койдун терисинин майын жеп жүрөсүздөр. Да ладно. Кайсыл өлкөдө айымдар аскердик кызматка чакырылат? Кытайда. Кытайда болуш керек. Кытайда. Анткени Кытайдын эркектери аскерге баргандан коркот да, айымдар барат. Болушу мүмкүн, конечно. Корея, Японияда. Биздечи, бизде чакырылбайбы? Бизде деле чакырылат. Кыргызстанда? Индия. Митхун Чакраборти жашаган өлкөдө айымдар аскердик кызматка Чакырылат. Бүт өлкөлөрдө эле. Мария Кюри деген ким болгон? Орус. Компартиянын башчысы болуш керек. Женщина. Билбейм, тааныбайм. Кюри Мария бул физик болгон жана химияга да өзүнүн салым кошкон. Мария Кюри негизи польшалыктар булар. Күн системасындагы кайсы планета айымдын ысымы берилген? Меркурий или Меркурий, аха. Меркурий сулуулук ханышасынын атынан коюлган. Менин оюмча, ошол. Ойлонуш керек. Марспы? Венера. Венера, Венера. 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 А эркектерге болсо Марс. Силерди сүйүктүүңөр 8-мартта куттуктай койсо, эмне кыласыңар? Таарынмакмын. Бирок менин таарынычым көпкө узабайт, бат эле жазылып кетет. Биринчиден, жигитим жок болсо. Албетте, таарынмакмын. Ыйлайт. Бирок менин сүйүктүүм деле жок. Сүйүктүүм деле жок. Жолук салып алып калчу Айбек. Буюрса, келечекте болот да. Ооба, эгерде куттуктай койсо, мен ага кандайдыр бир сөздөр менен эскертмекчимин: бүгүн майрам эмеспи, сен эчтеке унутуп калган жоксуңбу деген. Таарынам. Эмне, тамак жасап бербей коесузбу же эмне кыласыз? Жок, эми бир аз кыр көрсөтүп коем да. Ну все, прости. Менин сүйүктүүм жок, куттуктай койсо, унчукпайм. Өзүбүзгө гүл алып келебиз, эшикти ачабыз, анан калп эле: «О, ким мага берди?» — деп коебуз. Эми жигитимдин ал өз иши да, белек береби, бербейби. Главный, мени сүйсө болду, мен ага эчтеке кылмак эмесмин. Привет, Алина. Я очень влюблен в тебя. Дүйнөдөгү эң кымбат гүл канча турат деп ойлойсуңар? Дүйнөдөгү эң кымбат гүл? 1000 сомбу? 30 000 сом. 30 000 сом. Так, бир торпоктун баасы? Бул деген алтындан жасалган роза гүлдөр болуш керек деп ойлойм. Баасын айта албайм, алып көргөн эмесмин. Сиздерге бүгүн жигитиңиздер кандай гүл берди же байкелериңиздер, досторуңуздар телефон ломбардка коюп, гүлдөрдү бердиби же кандай болду? Эң бүгүнкү күндүн эң маанилүүсү эле бул биз үчүн жылуу сөз болду деп айткым келет. Эң негизгиси, атаман аябай жакшы сөз уктум, ошол. Кубанычтасыз, э? Кубанычтамын, аябай жакшы бүгүнкү күн. Жылуу сөзү ушул бүгүн эле гана эмес, башка күндөрдө айтып отурсак жакшы болмок. Жылуу сөз жан эргитет. Ар дайым бири бириңерге жылуу сөз тартуулап келгиле деп айтмакчымын. Чын көңүлдөн берилген гүл кымбат болуш керек деп ойлойм. 20 сомго алабы, 20 миллионго алабы, эң негизгиси, чын көңүлдөн бериш керек. Ооба. Роза гүлү, анткени роза. Карасы, агы, кызылы? Карасы болуш керек. Мен жооп бербей эле жөнөп отурайынчы. Жөн эле маршрутка күтүп турасыз э бул жерде? Роза гүл. Эң кымбат гүл азыр Бишкекте орхидея болсо керек. Орхидея аябай кымбат, анан дүйнө жүзүндө деле ошондой кымбат болуш керек. Урматтуу көрүүчүлөр, дүйнө жүзүндөгү эң кымбат гүл 5000 доллар турат, ал золотая орхидея 15 жылда бир жолу гана гүлдөйт, ушундай гүл экен. Николь Кидман кайсы өлкөнүн президенти? Билбейт экенмин. Ал тааныбайт экен. Может, президент эмес ал. Президент болбосо, ким ал? Билбейм, может, өзүңүз ойлоп. Ырчыбы, бийчиби же менин кошунамбы? Сиздин кошунаңыз го. Италия деп кой. Италиянын президенти, аха. Англия эмес. Англия, Англиянын президенти. Мен кеттим, короче. Эми ушуга эле эми кетем деп. Маршруткаңыз келдиби? 226 келип атат мына. 222. 222 түшөсүзбү? Кетсем. Салам айта бар. Николь Кидман президент эмес. Ким ал? Актриса. Бул президент эмес. Ким анан? Обычный житель. Обычный житель какой страны? Этого мира. Этого мира, туура. Шотландиябы же Кытайбы? Кайра айтсаңыз. Николь Кидман. Кайра айтсаңыз. Менин оюмча, бир күн бул аябай эле аздык кылат айымдарга. 362 күн, даже 365 күн деле маанасы болот, э. Ооба, туура, анткени ар бир күн майрам деп айтып кетким келет. Анткени 8-март эле эмес, бул ар бир күн айымдарга бир канча бир убакыт болсо дагы жылуу сөз менен гана, жүрөктө эзилген жылуу сөздөр менен гана өзгөчө бир маани берип койсо болот аялдаргачы. Это не фото, это проект телевизионный, видео, да. Биякта отуруңуздар нормально. Эже, биз биякта турбайбыз, сиздер жоксуздар. Алып жатыр, капталда жок, артында камера жок. Эже, все, кеттикпи, кеттикпи? Эле тамаша. 8-март майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Өмүрүңүз болсун, биз силерди сүйөбүз, ошентип жүрөлү эле. Ладно, кийинки суроо: помада эмнеден жасалат? Опа, ыңгайлуу суроолор. Помада бул эме, койдун майынан жасалат. Көрдүңбү, мында айтып атпайбы? Ушуну коюп койбойлубу бир жерге? Ушул бий канча турат? 227 сом дейт. Баягы 226 түшүп берген. Сен ушуну биле аласыңбы? Билем. Так, билечи анда. Венера планетасы каякта? Асманда. Кыздар, майрамыңар менен! Эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Бар болгула. Энелер аман болсун. Ишиңерге ийгилик. Ошо кааларыбыз жакшылык. Айымдар, дагы бир жолу майрамыңыздар менен! Бар болуңуздар, биз сиздерди сүйөбүз.